Асия, сен эмне жеп жатасың? Курут жейсиңби? Албетте. Анда жүр, курутты изилдейли. Макул. Кеттик. Саламатсыздарбы? Юрий Гагарин атындагы жалпы орто билим берүүчү мектебинин 4-Б классынын окуучулары куруттун курамын изилдейт. Анда эмесе кеттик. Биздин темабыз курут. Ал эми актуалдугу айылдагы шаардагы жаштар жана карыялар курутту жакшы көрүп көп жешет. Биздин максатыбыз азыр бала бакчага барабыз. Ал жакта таттууну көп тандайт экенби же курутту тандайт экенби азыр изилдеп көрөбүз. Биз азыр тиш доктурга барып суроо жооп алабыз. Биз курут жөнүндө изилдөөлөрдү өңү, дамы, түсү кандай экенин азыр силерге билдиребиз. Саламатсыздарбы? Биз Шыкыптар айылына караштуу Юрий Алексеевич Гагарин атындагы жалпы орто билим берүүчү мектебинин 4-Б класынын окуучулары тиш доктурга келип курут жөнүндө маалымат алабыз. Саламатсыздарбы? Менин атым Тургунбаева Улча. Юрий Алексеевич Гагарин атындагы жалпы орто билим берүүчү мектебинин 4-Б классынын окуучулары бүгүн долбоорду жактап жүрөт. Бүгүнкү долбоордун темасы сүттүн баалуулугу. Тиш доктор, курут тишке зыяндуубу же зыянсызбы? Саламатчылык, менин атым Макамов Жасурбек, тиш дарыгер болуп иштейм. Куруттун зыяндуу жана зыянсыз жөнүндө айта кетсек, курутту зыяндуу жери жок. Пайдалуу жагы көп деп айтсак болот. Куруттун курамында кальций, магний болгонуна байланыштуу чупа-чупс жана шириндиктерге караганда пайдасы көп болот. Биз азыр бала бакчага келдик. Саламатсыңарбы, балдар? Кана балдар, ким курутты жакшы көрөт? Ким болсо конфетти жакшы көрөт. Анда эмесе тандайсыңар. Кана балдар, ким таттууну жакшы көрөт, ким курутту жакшы көрөт? Бирбирден курут 35% тандады, ал эми таттууну 64% тандады. Салам достор, бүгүн биз уйдун үстүнөн кандай азыктар жасаларын изилдейбиз. Биз уйду саап алдык, энди буну пиширип алабыз. Биз уйду саап алгандан кийин сүттү ушинтип сүзүп алабыз. Süttü 15-20 minut жакшы кайнатып алышыбыз керек. Мына сүтүбүз бышып даяр болду. Эми ушул сүткө бир кашык айран салабыз. Аралаштырып бүткөндөн кийин ушул сүтүбүздү ысык ойгоп коебуз. Мына достор, биздин уютулган сүтүбүз мындай сон айран болуп чыкты. Энди бул айрандан май, сүзмө, кантип аларын азыр көрсөтөбүз. Бир топ жылдар мурун элдер жыгач идишине айранды күнгө бышып алышса, азыркы заманбаптын агымына жараша ушундай машинкаларда уютуп жатабыз. Биздин сары майыбыздын бетине чыгып даяр болду. Эми бул сары майды тазалап жууп, туздап койсок тузду май болот. Эгер бул
майды туздабай эле күйгүзүп койсок сары май болот. Ал эми бышманы суусаганда дагы ичсе болот. Жана сүзмө кылып, курутаган кылып жесе болот. Мына мен майды жакшы тазалап жууп, туздан сеип, тузду май кылдым. Биз азыр куруттун жасалышын көрсөтөбүз. Биз курутка кызылчаны кошуп жасайбыз жана кызылчанын согун. Биз кызылчаны кошконубуздун себеби ал аз кандуулуктун алдын алат. Кызылча адамдын канын көбөйтөт. Ал эми кызылчанын согу кошконубуздун себеби зыяндуу боектордун ордуна пайдалуу азыктардын согун кошконубуз жакшыраак болот. Ошондой эле сүзмөнүн татымына жараша туз кошуп алабыз. Анда эмесе баштайлы. Биз сүзмөнү аралаштырып бүттүк. Эми кызылчаны майда бөлүкчөлөргө бөлүп алдык. Биздин кызылчалар даяр болду. Кызылчаны сүзмөгө аралаштырып алабыз. Сүзмөнү курут кылабыз. Биз сүттүн баалуулугу боюнча энциклопедия китептеринен жана ошондой эле кыргыз тилин үйрөнөбүз китептеринен, газета журналдарынан, интернет булактарынан окуп үйрөндүк. Америкада чипсы, крешкиге томат, туз, икра кошуп жасашат. Биз кыргыздын курутун дүйнөлүк брендке тааныткыбыз келет. Саламатта калыңыздар.